Кермето айылындагы тоонун борунда жайланышкан бул жалгыз үй 23 июнь күнү таңкы саат 7:00 чагылган чөртөнүп кеткен. Бактыга жараша үйдүн ичинде эч ким болгон эмес. Айыл тургундарынын айтымында үйгө 10 жылдан бери эч ким жашабаган. Кырсык Карасуу районуна караштуу Кызыл Кыштагы айыл аймагынын Кермето айылында болгон чагылган 3 бөлмөлүү үйдүн үстүнө түшүп, аны тилсиз жоо жалмаган. Бирок жалынды өрт өчүрүү кызматы убагында өчүрүүгө жетишкен. Ошо чарсылдап атканда анан ошерден чакырган муну деп барып келип түштү да. Жалын чыккандан анан жалында түшкөн окшойт деп анан эмне түшөдү да кийин. Анан ошондой эле кыйкырдык да. Жаман катуу жаңгын болду да кийинчи жалын эми жөн эле эме болуп кетти. Ошондон кийин эле сразу жанып кетти. Ушундан жаман корктук, жаман катуу болду. Кудай бир сактады дагы. Мынерде канча айыл эме бар. Жергиликтүү бийлик үй камсыздандырылбаган үчүн чыгымдар төлөп берилбестигин айтты. Ал эми айттырбай келген тилсиз жоо бир үйдү толугу менен жалмаган. Камсыздандырылуудан өткөрүш керек да үйлөрдүчү азыркы күндө. Биз эми элдерге түшүнтүрүштөрүмдү жүргүзүп атабыз, айтып атабыз, мына айыл өкмөттү камсыздандыруу боюнча адис иштеп атат. Ушул камсыздандыруудан элдер үйлөрүн өткөрүш керек. Эми бул үйдү азыр камсыздандыруудан өтпөгөн бул үйчү. Ошон үчүн азыр айыл өкмөттө мындай баягындай төлөп бере турган бир возможность жок. Атай кетсек, бир ай мурда Ысык Көл облусунда 25 жаштагы жигит, былтыр Баткен облусунда 39 жаштагы жергиликтүү тургун чагылган уруп каза болгон. Перизада Ташиева, Жусуп Кошмат уулу, Ош облусу.